Бишкекте жана чүйдө тамакка ууланып, ооруканага кайрылгандардын саны 282ге жетти. Ооруканада жаткан 60 кишинин 18'i жаш балдар. 27 октябрга карата алардын абалы туруктуу деп бааланып жатканын Саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Калгандары үйлөрүндө дарыланууда. Уулангандар 23 октябрда Империя пиццы кафесинен тамак алып жегендер экени белгилүү болгон. Бишкек шаардык санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызматы иликтөө жүрүп жаткан учурунда кафени убактылуу жапты. Кыргызстанда коомдук тамактануу жайларында жапырт уулануу учурлары буга чейин да катталган. 2 жыл мурун Бишкектеги Ала Тоо тойканасында 100'den ашуун адам ууланган. Быйыл март айында Аксыда 6 адам арактан ууланып каза тапкан. Октябрдын ортосунда Сузакта 130'дай адам тойдо ууланып ооруканага кайрылган. Көзөмөл органдары мындай жайлар бизнес субъектиси болгондуктан текшерүү укугу чектелүү экенин айтып келишет.